Мен департаменттин директорунун орун басары Мавлян Калмурзаев. Сизге суроом да. Директор кайда азыр? Директор да азыр назначение боло элек. Директор жок азыр, иш козголгон да. Сиздердин функцияңыздар эмне функция, эмне жумуш аткарасыздар департамент? Биздин жообуз өкмөттүн токтому менен бекиген 227 токтом 30 апрель 20 жылы. Бул эмеде дары каражаттарын каттоо, дары каражаттарын медициналык буюмдарды каттоо, ошолордун аларга атсаңы баалоо жүргүзүү, лабораториялык исследование жүргүзүү, фармаконадзор, фармацевтическая инспекция, жана банки каражаттары, жана психотроптук заттарды контролдоо боюнча мыйзамдуу оборотун, андан кийин ошол медициналык буюмдарды ошо жүрүшүн контролдоо да. Бааларында көзөмөлдөйсүзбү? Ооба. Баалары эмне үчүн анда кымбаттап атат? Эмне үчүн кээ бирки дары-дармектер 50-60 сомдуктар 200-300 сомго чейин, 150-лөр 500-600 сомго чейин эмне үчүн андай болуп атат? Эми дарылардын аттарын айтпай эле коеюн, бирок ошо дары бар да ушундай дарылар. Айбек Алтынбекович, 2022 жылдын 30 майынан баштап биз дары каражаттарын бааларын көзөмөлдөй баштадык. Өкмөттүн токтому менен биринчи кезекте ушул ФОМСтун жанагы жеңилдетилген тартибинде ошо программасы менен бекилген дары каражаттары, анан жана ПГГ госгарантиянын программа государственной гарантиясында кирген ошо дары каражаттарыны баштаганбыз. Жеке менчик Бүгүнкү күндө ушу мына 31 майда өкмөттүн кайрадан токтому чыкты. Бул поэтапный внедрение жүрүп атат да. Азыр биз ошо жашоого маанилүү болгон бардык дары каражаттарын ушул бааларын ушул көзөмөлдөп атасыздар. Да. Бирок сиздер тапшырма берип атасыздарбы? Арзандатып, төмөндөтүү боюнча. Сиздер салыштырып атасыздарбы? Башка, мисалы үчүн Россияда кандай, Казакстанда, биз сырттан алабыз да дарыларды, Индияда кандай, жана башка мамлекеттерде салыштырып туруп ошолорду айтып, жеке компанияларды да көзөмөлдөйсүздөрбү? Барын. Лицензия бересиздер ошолорго да, дары сатуу боюнча, ар бир дарыга. Мисалы үчүн мына токтом 20-жылы кайсы айда дедиңиздер, бекилдик дедиңиздер? Кабиндин токтому менен жаңы 22 жылы 30 июнда да. Датасын билбетим, июнь айында. Сиздер бекилгенден бери дары-дармектерди канча пайызга мындай төмөндөтүү иши алып бардыңыздар? Биз өзүбүз ошол токтом негизинде отчет жасадык, ошол 7%га түшүп атат. Түшүрдүңүздөр 7%га. Канча киши иштейт департаментте? Бүгүнкү күндө жалпы саны 150-ге жакын адам иштейт. Бирок именно алган айлыктарыңыздар канча баасы? Сиздики канча, мисалы үчүн орточо айлык акылар канча? Кайдан аласыздар айлык акыны? Биздин айлык акыбыз биз кызмат көрсөтүүдөн келип чыгат, биз мамлекеттен каржыланбайт. Айлык акыңыздардын баасын айтып койсоңуз канча аласыз? Ведущий специалисттер 23, биздики эми 40 000 сомдон да. Ошо кайсы кызмат, кайсы жактан сиздерге акча түшөт? Биз өзүбүз ошол дары каражаттарын жана медициналык буюмдарды каттоодон келип түшөт. Экинчиден ошол жана сырттан ташып келгенден кийин аларды сертификация кылабыз, вот ошолдон түшөт. Улан Асанбекович, ушул департаменттин бүгүнкү күндө кереги барбы, жокпу? Сиздин оюңуз? Бул тууралуу бүгүнкү күндө биз ведомство аралык жумушчу топ түзүп анализ жасап атабыз. Департаменттин ишмерлиги тууралуу кайсы функциялары ашыкча, кайсы функциялары жетишпейт деген. Жаңы мамлекеттик ишкана ачылып атат, Кыргыз фармациячы. Кыргыз фармация ачылды. Эгерде ал ачылып, акча каражаттар бөлүнүп калса, бул департаменттин кереги барбы, жокпу? Кыргыз фармация менен департаменттин экөөнүн ортосунда ишмерлигинин айырмасы бар. Кыргыз фармация бул дары-дармектер Кыргызстанга алып келүү арзан баада, медициналык буюмдарды алып келүү жана социалдык аптекаларды ачуу. Эң дагы бир функциялардын бири бул өндүрүштү бир деңгээлге чыгаруу. Департаменттин функциясы бул регистрация, сертификация функциясы кичине көзөмөл, регистрация жана уруксат берүүдө
Бул жерде коррупция бар да. Мавлян Кулмурзаевич, азыр билдасыз, азыр мамлекетте коррупция менен күрөшүү өтө катуу күчөп атат да. Анан биз эми бизге тоскоол болбой турулачы. Биз угабыз да, ар бир дарыга лицензия бериш үчүн өзүнүн кандайдыр бир баягы регистрация кылыш үчүн акча каражаттарды ушул жерде акча берилет. Ансыз уруксат берилбейт департамент тарабынан. Ошол коррупцияны жоюу сиздерде кандай болуп атат? Бүгүнкү күндө ага чейин деле жумуштар жүргөн. Жумуштар жүрүп атат, оптимизация боюнча азыр директор эмне боюнча иш козголду эле? Директорубуз, департамент директоруна. Статьясын билбейт экенмин анын. Коррупциябы? Билбейт экенмин статьясы кайсы экенин. Сиз орун басар болуп туруп билбесеңиз анда мен сиздерге айтат элем, коррупция дары-дармектин кымбатташы, дары-дармектин жанагындай мөөнөтү өтүп кеткен, сапатсыз дары-дармектердин биздин мамлекетке келип аткандын бирден бир себеби ушул департаменттин ишмердүүлүгүнүн начар жүрүшүндө болуп атат бүгүнкү күндө. Эгерде булар так айкын элибизге, мамлекетке күйүп, жанып иштей турган болсо, мөөнөтү өтпөгөн, арзан, качественный товарлар бүгүнкү күндө дары-дармектер кирмек да. Ошон үчүн мен ойлойт элем, бул департаментти сиздер айтып атасыздар, азыр функциялары бар. Функциясы аябай көп турбай булардын. Баягы бүт бардык дары-дармектер боюнча бардыгын көзөмөлү, бардыгын ушулар көзөмөлдөйт экен. Ошон үчүн эгерде Минздрав өзү көзөмөлдөп департаментти мен ойлойм жоюш керек деген. Рахмат.